Кутмандуу кечиңиздер менен, ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү! 13 декабрь 2024 жыл, Бишкек шаары, кечки курстарды көрүп алыңыздар, туугандар. Даярсыздарбы? Анда сиздерден бир лайк, бир комментарий. Баштадык, достор. Бул обменкада доллар 87 сом, доллар өстү, евро 90 сом 70 тыйын, рубль 84 тыйын, фунт 107 сом. Бул обменка Мурас: доллар 87 сом, евро 91 сом, рубль 0,828, 0,828 тыйын. Бул жерде өзгөрүү жок, рубль боюнча айтып жатам. Калган обменкалар 84 тыйындан көтөрүп атат. Мынакей, көрүңүздөр: доллар 87 сом, сатуу 87 сом 40 тыйын, евро 91 сом 10 тыйын, сатуу 92 сом 10 тыйын, рубль сатып алуу 84 тыйын, сатуу 85,5 тыйын. Каналда жаңы болсоңуздар, оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып, коңгуроочуну басып коймоюнча сиздерге барбайт. Коңгуроочуну басканды унутпаңыздар, ошондо биз киргизип бараткан видеолорду өз убагында көрүп турасыздар. Доллар 87 сом, евро 91 сом, рубль 84 тыйын. Кечки курстар ушундай болду, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Тапкан акчаңыздарга береке берсин. Жума күнкү курсту жыйынтыктайбыз. Бул жерде доллар 87 сом, евро 91 сом, рубль 84 тыйын. Мына, көрдүңүздөр. Союз ЛТДны көрсөтүп кетели, туугандар. Сиздер үчүн жакын келип, жанынан көргөзүп беребиз. Бул жерде доллар 87 сом, евро 90 сом 80 тыйын, рубль 84 тыйын.